Жаны канга барабар бар болсун, ата агалар, энелер төксө мээримин. Эрдиктин багы жанбайбы, эл үчүн бакыт жаралар. Карачы, мээримиң төгүп балкыган ай, эл журтум, аман болсоңор, мен силердин жүгүңдү көтөрө турган каранар. Обон ырдайын деп турсам, капыстан көрүп жүзүңдү, оозуман түшүп обонум, мен унуттум кылмак ишимди. Кантип коем байкабай, кара досум, жүзүңү? О, мен жоон ортоңордон таап алдым жоголуп кеткен кишими. Ал болсоң акыйкатты сайраган азыркы доордун күкүгү, ал топ акындын күзүрү, Токтогулдун күкүмү, чоң атасы Саман Сурал, чоң жолборстун күчүгү. Аны тегирменге салып ийсең да, төрт кап талкан көтөрүп тентегиң чыгат бүкүлү. О, каптап кетти дүйнөнү анын канжасынын түтүнү. Ой, Болот досум, кайдасың, акындардын түзүгү? Катышпайм деген айтышка, катышпайм деген айтышка мунун кандай болот бүтүмү? О, көмүскөң элге жашынбай, көдөңгө сырың жашырбай, көмөкөйдөн ыр төгүп көрсөтчүң элге күчүңү. Чагылган акын Болот Назаров досу Акматбек Султан уулунун Ак кунар аталышындагы чыгармачылык кечесинде кайрадан сахнада. Илки сен качан жетерсиң? О, жөө тумандай жайылбай, тезирээк бассаң нетерсиң? Атың жок болсо, астыңда акырын жүрөт экенсиң. О, бул бирге айдап чынды жалганды, бир доорду өзү айланды. Чокмор сөз менен койгулап, кечээ эле чоочуттуң далай байларды. Мунун мине качкан күлүгүн жанагы милициялар кайралды. Ошондон 2 жыл жолу байланды, 2 жыл тобоңо айдалды. О, мына жолобой калдың айтышка, жолборсуң бокем чайналды. Антсе даң элкинде жүргөн аюудай, боке, ээн ичип ичтиң, ээн кечип ичтиң кайнарды. О, капазы алтын болсо да, куш деле сагынат канат жайганды. Сагынгандырсың сен деле сахнадан айтыш майданды. Анда сайрашып туруп эл журтка, сайрашып туруп эл журтка бүгүн суналың ырды майрамды. Андан алакан чаап тосуп ал, араңарга кошуп ал. Атынын оозун тарта албай алыстап кеткен балбанды. Чагылган акын Болот Назаров кайрадан сахнада. Ак калпак эл, кол чаап тосуп алыңыздар, өнөрдүн бараандуу өкүлү алдыңыздарда. Жайына койбой бүркүттүн, ака жай отурсам үркүттүң. Анда булуккан болот чер жасым, бу дүйнөгө түркүк ким? Келишейин дөң эмесе келип турса түртүшкүң. О, Мен 3 жылы жүрдүм, эки эмес, бийлердин жүрүп жанымда бир жылымды унутупсуң. Этегиң даңга толгонуң, эски күндүн баарысын эсиңизден куртупсуң. О, андай тойдон абайла, кыз жоголот дече эле, ат жоголгон турбайбы. Бастырып кетсем жер көрүп, бат жоголгон турбайбы, бу дүнүйө ушундайбы? Эми сен тартышсаң, тартыш кеп менен, ака, тарант этпе зек менен. Алтек талтек кетпеңиз аркы берки деш менен. Мен өзүң ичпегенде чегемин, чекпегенде ичемин, өзүм билем не кылам, өзүмдүкүн ичегим. Айтор жайында жок, сылык коомуңан жадап өткөн кишимен. Жарымым чыгып рамкадан жаралып калган киши элем. Жайыма койбой чакырдың, жайымдан эмес бул башым, жаңы эле чыктым шишеден. Сен да болсо да деңиз тиземен, ака, болбой эле саган ишенем. Сен да күңкүлдөп күндөп калыпсың, мен күлүк минсем тишеген. Ал суубайдагы тердебей, суусабай да жем жебей, мыкты болчу күлүгүм. Кууп барсам куткарбас, качып берсем жеткирбес, ыктуу болчу күлүгүм. Бир кой берсем ырактап, бир аптаны бир аттап чыкчу болчу күлүгүм. Күлүгүмөн ажырап, күймөлүп басып жүрүмүн. Күндү көрүп, эл көргөн, ака, күн өтөт экен тирүүнүн. О, байпакка жетпей биз жүрсөк болуп кетти дейт бу жаңы. Ирбити жүрүп атканга ийрелең дейт да бу дагы. Эми каада күтүп калсаң да, ака, калжыңдашып туралы. Тартышпасам сен менен бүгүн таркабайт элдин кумары. Кайнар ичип шок болот, каякта дейсиң от болот, издегеним бар үчүн издетип адам жок болот. Базар, вокзал жөө жүрмүн, башыма туулга токтобойт. Куюлгутуп сен жүрсүң, куюнду кармап ноктолоп. Элдеги жагдай оңолсо, мендеги кайгы токтолот. Алыстап кеттим алырасың, атымдын оозун тарта албай, жорго минбей кызыбайм, жолго түшүп тайпалбай. 6 күндүк жалганын акаң ар ким жашайт ар кандай, бирок ала барман биз болдук ак мөңгүнү баркалбай. Мөңгүдө жатат бар көйүң, мөңгүдө жатат бар муңуң, аманат бизге сакталмай. Эң ат минип кеткен мен тургай, аркайган тоолор жоголуп, ала тооң ыйык конуштан. Жереним турат апаттан, энеңе болуш болушсаң. Ыркырайт шамал, сел жамгыр, акаң ыргакты бузуп коюштан. А тоок аскандар тозушкан, тогосундагың албастан тоз тозу чыгып бозушкан. Табытка сыйбай каласың, акам, табият менен согушсаң. Туз насибим бүткөндө, ака, туйгуну кетип катардын. Тууну тиктеп жыгылып, тоо кучактап жатармын. Ал тоолору тоосуң атамдын, туягы чийген атымдын. Мага тоолорум аман болсо эле, 9 күндүк жалгандын ой тозогуна макулмун эй. Ич өткөктөн айыгып, илкип калдым, шүкүрү. Көбөң жүрсөң, көңүл жок, көрөйүн дейсиң көчөмө. Сенин көлөкөңдү да баспаймын, көңүлдү керек түшөнө. Бүгүн жүз багып турсаң айтышкан, ал жүрөгүңдүн бүтүнө. А ташбашаттык жиндимин, тааныйсың да өзүмө. Шалмандыгым кармаса, жыртып ием өзүңү, шамандыгым кармаса, баянкү жылкыга берем өтүңү. Калдаңдап мен да байкабай, кайра чыкчу жиликти жутуп алыпмын бүкүлү. Калдайган тетис жанында канжамдын кандай түтүгү? Же сага мүшкүл салып ийдиби мүштөгүмдүн түтүнү? Сөгүнгөнсүбөй сүйлөчү, сөзүңдүн кайдан үтүрү? Бу да чөп башылай баштаптыр, чөп жеп калса күчүгүм. Эй. Бүгүн ырасында досумду ырдатадан аламын, ырсаңдатып ушинтип жыргатадан аламын, ымшаңдатып кийгесте ыйлатадан аламын. Ылдый өйдө заманга ыйлаша жүргөн баламын. Өзгөдөн күтсөм өңгөсөз, өзүңдөн чыгып жүрбөсүн. Сөйлөттүң ырдак катаңыз, сөзүңдөн чыгып жүрбөсүн. Чагылгандын атайын чакырып алып үрбөсүн. Түйтүңдөбөй оңурда Түгөлбайдын жамгыры бүгүн көзүңдөн чыгып жүрбөсүн. О, окей, ичкениң суу эмине. Ырастап берсиң элиме. Айтор Болоттуң аман таап алдык, буга да шүгүр дегиле. Эл сени сактай тардайым, чыгарып көңүл төрүнө. Буйруса, чагылган эмес жылдыздай, түбөлүк жаркыра өнөр көгүнөң. О, досум, сен шилиңди тартып жөө болдуң. Сен сахнага шишеден чыккан дөө болдуң. Жанагы күчүгүм жебес чөптөрдү сен күйшөп жүргөн төө болдуң. Көп эле кыргыз түшүндү, сен көмүргө сүрткөн көө болдуң. Кыйраттың, досум, кыйраттың, сен мага кыйсыпыр сөздү жыйнапсың. О, көңүлгөң албайм аныңды, сен мени көчөдө далай ыйлаттың. Ак пейилиң болсун элиңе ушагындай болгон тырмактын. Мен болсо баарына жакшы сөз айтып, баарынча келет сыйлашкым. Эгерден экинчи келсем жашоого, дагы элең элимде ырдап турмакмын. О, ичемин дейби, ичемин. Чын өзүңдүкү ичегиң, өпкөң дагы сеники. Толбой калган көөдөндө көксөң дагы сеники. Акыл эс ашып ташыган бөксөң дагы сеники. Менмен деген жандарга толуп кетти эл ичи. Өзүмчүл жандар айынан биз өнүкпөй жүрбүз негизи. Жана тамырсыз камгак желдики, боке, жар бойлоп качкан селдики. Эл жыргалы бийдики, бирок эл түйшүгү эрдики. Өзүңдүң өзүң билбей жүр, өтүгүң төргөң илбей жүр. Болот сендегиң өнөр элдикиң. О, досум, бу тагдыр кимди колотпойт, бу турмуш кимди коротпойт. Учуруп кумга көмдүрүү убакыт кимди жоготпойт. Камчысын үйрүп күндайдап, жанагы кайрымсыз мезгил. сороктойт. Күн батса, кайра түн кирип, күлгөндөр дагы шолоктойт. О, досум, сүйлөтү куту бар болсо, сөз гана баарын тоготпойт. Шум дүйнөңө заңы ушундай, боке, шумкарды карга сооротпойт. О, бокем, ак дайра сенсиң, агылган арыстан сенсиң, чамынган таш капкан көк жал бөрүсүң, сенин таш чыга тассак жаагыңдан. О, ушул түбөлүк элиң бар болсун, сени түшүрбөй сактар тагыңдан. Сен эгемен доордо туулганга 200 айланбагыңдан. Кече эркиндик үчүн күрөшүп, эрендер муңга кабылган. Алардын беттери мешке каарылган, тырмагын ийне сайылган. Төбөдөн мыктар кагылган, баштары чөптөй чабылган. Ушул элине теңдик курам деп, байкуштардын эт жүрөктөрү жарылган. О, оёндор жатат муң салып, детигиң очоктуу дөңдү жамынган. О, коломтоң өчпөс от болду. Ошолордон тутанып күйгөн жалындан. Баалабай жүрбүз бул күндү, ошо баатырлар эңсеп сагынган. Эми өз тууруң таптың, кут болсун. Өнөргө кылган камылгаң өзгөчө болсун, күч болсун өнөрдөн тапкан табылгаң. Сахнага экинчи ирет төрөлдүң. Эмне план оюң бар, ушул элиңең айтчы чагылган. О, бара берем плансыз, менин башогон жакта жолум бар. Башым турса чулкулдап, баш чакканды коюңдар. Азыр баарынан да биринчи баш жазсам деген ойдо бар. Негизи келесоң айтат планын, сенин мени кемпайга кошчуң оюң бар. Эми сурасаң, айтып калайын, сенин сурай турган жолуң бар. Саяңда турбай ак мөңгө сары карып ээрип, көлкүлдөп сарыгып барат мөлтүлдөп, аны сактасам деген оюм бар, эй. Менимче, досум, туура айттың, ошо мендеги өнөр элдики. Кенемтеси кемиген, кемегеси желинген, ошол эл кайра меники. Мен эл күлсүн деп ырдасам, сен эштеңдетип жатасың. Элдики болсо бул өнөр, эмнеге билет сатасың? Эш болгону бектерге эки сүйлөп атасың. Эл батпай калды концерткең, ээрчитип бала чакасын. Эртең кантип жазасың эшиктен элдин капасын? Айтору шилисин тарткан жөн айттың, шишеден чыккан дөөн айттың, күйшөгөн чөптү төөн айттың, күпшүлүңдөп өл айттың. Көмүргө жуккан көн айттың, көңкү журттун алдында сен көп эле жерин айттың. Мында келгендин көбү карылар, мен келип турат көн айткын. Ак бөкөндүн ашыгын алты ийгерип өкчөсөм, айкурунан комбодо. Кас шайласам каргадан, каскылап тоону кайрадан, кык чокуусун койбоду. Алты ачаң эки жол көрдүм, алты хан эки доор көрдүм, акаң Айкөлүмдөй болбоду. Азыр көктү карап өкүрсө, көк айрылып түн түшкөн, жерди карап өкүрсө, жер айрылып күн түшкөн. Болуштардын арт жагы бошобой жүр дейт күлтүктөн. Ошолордун айынан хандын кетсе кадыры, калктын кеткен сабыры. Мен эмес жөнсүз сындаган, истеттирип акыйтат, илгертеден акыйкат ийилген менен сынбаган. Кайырчы кылбай жаранын, калкалап берип талабын, калаабалык кылбаган. Акаң Айкөл Манас өтүптүр, аяламга сыйбаган. Хан кайрылып караган, бий бурулуп сураган, биримдикти чыңдаган. Сендей жагын жанып күн кечке жайсаңдар көп кыңырдаган. Маани берип сөзүң оңай, аттың Манасын жокко тыңдаган, эй. Эң акаңанан кошпогон ырды да сен кошуп калдың санатка. Опшум жакшы баласың, обуң менен далакта. Анда жооп берейин, Ахматым, жооп бергидей талапка. Ака, карга жемин басып жейт, шуңкар жемин чачып жейт, көңүл бур ушул санатка. Карганы, шуңкарды карга сооротпойт дейт, ушул сөзүң ойго салат да. Каргадан шуңкар сооролсоң, ой, анын шуңкарлыгы каякта? Мен иленди таптыр окуё тайгаландым, Ахмат дос. Сен Лондон, Париж, Токио, дагы кайда бардың, Ахмат дос? Согум союп жесек деп байга бардың, Ахмат дос. Мен соолуп аткан суун айтып сайга бардым, Ахмат дос. Айтор мөңгүлөрдү коргойм деп мен тайгаландым, Ахмат дос. Мөңкүп турчу кысыр эм, сен тайдан алдың, Ахмат дос. Там таш машиналарды кайдан алдың, Ахмат дос? Айтор элдикин элген иштетпей өзүң пайдаландың, Ахмат дос. Кече казиноң ачып атканда как этип койбой менчилеп, кайда калдың, Ахмат дос? Эй. Менин асылым досум эх менен алтыным күмүш жестейим аз экен, Ахмат бектейим. Байкушум досум алпейим, балпышым, сени кантейин? Шайманым бош кезимде шакаба кылбаң анчейин. Сени калжыңдатпай сөзүңдү бүгүн кандай кылып чектейин, кажылдатпай өзүңдү кандай кылып эптейин? Баягы бүгүн кармап калбасын, бүлүндүрүп кетмейем. Машырланбай шүкөтүр, сенин да машинаңды айдап кетпейин. О, Болот, достуктун тоодой демисиң, байлаганга жүрбөгөн барысысың, шерисиң. О, машинаңды айдап кетем дейт. О, досум, айдасаң айда, меникин алтын берем десе даң айдай көрбөң элдикин. Карачы тентектигиңдин айынан эл кайгырды сен үчүн. Эм ал тентектиктин баарын тый, айтыштан гана шалман бол, ушундай алдыда болсун жеңишиң. О, эл берет сага барысын, элиңдин корго намысын, ушу эл сенин солбос кеничиң. О, Досум, атырыласың эмнеден? Эми казиноң ачып жатканда мен деле сендей жерде элем. Как эткен жактан чын эле кара дос, сага тең белем. Как эткенди биринчи кеңешсем дегем, сен менен өзүңсүң эрте келбеген. Атырылбагын анчалык, казинонуң ачкан мен белем. Эл өкүлдөр колдошту, ал шайланып келген жер кеңен. Ой, тим эле мен элең ачып койгонсуп, сен жулкунасың го дембедем. О, досум, акын болуп жүрөлү, ак эмгек менен тер деген. О, мен эмесмин аларды, казинону чын дилден мээң менен колдоп бер деген. О, досум, тигиң ак тунугуңан жутунуп, атыңды куштай учуруп, сен айлыңда жүрдүң кутуруп. Эмиң эскини жат козгоп жатасың, эл журтту мага тукуруп. Азапта кыргыз жат элгең азыр аң сезим жактан утулуп. Эгер казиного кыргыз утулса, бир күнү карыздан да кетет кутулуп. Азыр көөдөнүнө кум тунган, көздөрү калып чукулуп. О, өкүнүчтүүсү, кыргыз эл өзгө барат жутунуп. Алтындан чирийт чирисе, чирибейт акылга салган укурук. О, досум, акыйкат жолун беттедиң, айкөлүмдү эстедиң. Ийгилик болсун ар дайым издегениң, жеткениң. Буйруса, бай болосуң сен дагы, самолет болсун тепкениң. Анан эл эртмеңди карматпай, бир аз эс акыл менен септегин. Алып качып баратса буттарың, акыл эс менен чектегин. Оюнга жакын жан элең жана казиного жетпегин. Ал жака кыргыз жаранын болот киргизбей турганын эстегин. Анан охранникке пул берип, бул кыргыз эмес, индус деп кой деп. Кайгыңды унутуп, азыркы казино ойноп кетпегин. Э, досум, сел жүргөн сайда ташкын бар. Сенде да ошондой тагдыр бар. О, досум, унчукпай койсом чын эле. Баш тартып улуу өнөрдөн айлыңды көздөй качкың бар. Өзгөчө коркунучтуураак бул өнөрүн чаңган саткындар. О, досум, карап карап отурсаң, элиң бар, солбос бактың бар. Эмиң Элмирдин шакирти деген, элде жок алтын тактың бар. Алдыда далай жарышта сенин айылга качырып ийбей чапкын бар. 70 жаштын ордосу мен жеңиштер менен баскын бар. О, досум, 80 жаштык тоюмду буйруса сен ырдатып ачкын бар. Анда да бай болуп гүлдөйт кыргызым. 5000 кишилик чоң залда 5 күнү концерт мен берип, мен 5000ден билет саткым бар. Буйруса, кубантып кыргыз элимде, анда да куюлуп турсун жакшы ырдар. 5000ден белет саткың бар, береним досум, бактың бар. Анан казиноң ойноп кетпе дейт, кайкалап атта мен жүрсөм. Эми казинонуң эстеттиң, калк ичинде жөн жүрсөм. Эң ойнойт элең киче, ойногонду сен билсең. Задний проходдор бар, артынан кирем мен кирсем. Казинону мага айтып, сен кайра какшыктап калдың эмнеден? Аны эл өкүлдөрү колдосо, шайланып келген жерге мен. Депутаттарды бүгүнкү дедовщина тергеген. Жакшылар андай кылышса, жаңыла мен да келмемен. Алар деле казинону билбей колдоп алыптыр. Ордуна басып кнопка бирдей колдоп алыптыр. 2 миллиард түшмөккен уттурушуп салыптыр. Оң акаң, азыр 10 кишини алдасаң, африсатка коносуң. Ал 10 000 киши алдасаң, саясатчы болосуң. Сага айтар кеңеш, угуңуз: саясаттын шагынан сиз саал арыраак конуңуз. Эй, урду сокту мен эмес, сиз руханий байлык болуңуз. Эме басынып жүргөн адамды, досум, түртүп да кетсең болот экен, жыгылып жатса, бутуңду сүртүп да кетсең болот экен, бетине барып шилекей бүркүп да кетсең болот экен, ошонун баарын көтөргөн орошон досуң болот экен. Мен эмнеге батам арманга, мен түгүлү ааламда Кудай башка салганда куурай терген хандарда, Теңир башка салганда тезек терген хандарда, кулатып кайра тургузган куу дүйнөгө таң калба. Жана 70-80 дейсиңби? Жүрөгүң сүйүү чалса экен, 100 жаштан ары барганда күлдөп сүрүп өмүрдү, күү чертип бергин балдарга күүңдөн тайып калганда. Мен турмушту көрүп алайын, кийин турмушту ырдайм карганда. Оң ака, кошулуп калдым концертке, кошумчаңа не дейин? Таш башаттын койнунан тандап туруп, өзүңө бир таажулуу чоң тоо берейин. Таланттан бүткөн жигитсиң, татыктуусуң дегеним. Жайылып жүрөт кулжаңыз, жайында тоңду көрүп кет. Адырында аркар көп, айдатып койдой бөлүп кет. Сага жайкалып турган төр бердим, жакшырлардан өрүп кет. Жайлоодо болом мен деле, жайчылыкта келип кет. Үйдөгү калем каштың ээрчитип, кара катыңды терип кет. Чырмашыңды толтуруп, чычырканак сыгып кет. Кожо катын койбостон, кош калтаңа тыгып кет. Дары чөптүн баары өсөт, дорбоңузга ныгып кет. Ополтодон оң келген сага он полду бердим белектеп. 10 полду тиктеген сайын, акам, олтургум келди сен эстеп. Башка белек таппадым, акам, башкасы болбойт экен деп. Эме карыган кастай кайкайып, кашымда жүрчү майпайып. Ак кунар кечеңизде биз алтыбыз калың айталык. Жашара бергин, жан досум, жашаган сайын канчалык. Булбулум, устат өнөрүн бүтүндөй бойдон сен алдың. Төк макын ырчы, манасчы, төгүлтүп дастан санатты, төрт аякты тең алдың. Атадан калган өнөрдү арбытып, ушул ой көлөмдө арышыңды кең алдың. Айтор талантсың жетик бул тапта, таасын айтсам устаткан, ой, досум, татыктуу шакирт боло алдың. Тоо белек кылган досума мен тоодой пейил билгизем. Эми томсоруп калган тоолорум томсоруп күтөт, билчи сен. Мен сага тоо берген эрким жок, тонумду чечип кийгизем. О, мына муңайтпай кыргыз элиңди, чын эле каректей сактап жериңди, каадалуу жолдо жүрчү сен. О, досум, тумандан чыгып, күнгө окшоп, жалпы журтка күлчү сен. Азыр мен ат мингизейин деди элем, ала качса болотту, мен айтышка зыянымды тийгизем. Буйруса, бар болсок өнөр жолунда, бар болсок жердин боорунда, 60 жылдык тоюңдан ала качып кетпеген сага бир автомобиль мингизем. Ой, элдин дайым ортосу, талашканы сый болсун, айтылганда батадай, укканы дайым ыр болсун. Айтор болот досум, бөлүнбөй барча эл менен бир болсун. Ой, болотум, каршы сүзгөн агымга карасак, отта, жалында, бирок алдатпай жаштык өмүрдү, албан эмгек жасагын албуттап турган чагыңда. О, досум, кайрылып келген сахнага, биле алсаң, кудайым берген багыңдан. О, биз чүкөдөй канча чертилдик, а чертилдик, куштай серпилдик, чырпыктай канча кертилдик, кертилген сайын жетилдик. Ар кандай бирде чыйралып, а бирде кумдай эшилдик. Байыдык, толдук, эсирдик, баалабай бактык кетирдик, кетирдик, кайра келтирдик. Жакалашып күрөшпөй негизи жаралбайт экен теңчилдик. Бизде гүл күрөшүү болсун билимде, элимде болсун бейпилдик. Азыр карап отурсак, негизи көбөйүп элде жерчилдик, азайып барат элчилдик. Кемеңгер улут болобуз биз, кеңейсе билим, мейкиндик. Эми оту бар жердин суусу жок, суусу бар жердин оту жок. Досум, табигатта да бар кемчилдик. Эскирсе буюм эскирсин, эскирсе кылым эскирсин, элимдин чексиз бактысың, эскирбесе экен эркиндик. О, досум, чакырып алып өзүңдү, о, мына чалкес сөзгө жетелеп, а албан албан сөздөрдөн сен ак шумкардай көкөлөп айтып өттүң, чын эле албан сөздү өтө көп. Буйруса, ушул Кыргызстанды сактасак экен баарыбыз каректей кылып бөпөлөп. О, каршылашпайлы, кыргыздар, кыргызга биле алсаңар, каршылар бизде өтө көп. Ошого биригели, бөлүнбөй чалкысак экен чын эле, о, Тынч океан көлүндөй, кылымдардан кылымга Ала Тоо кыргыз жергебиз бейиштин экен төрүндөй. О, досум, өткөн күндөрүң жакшылыкка жеткирсин, көөдөнүңдөн, о, ызамың күндөр менен эскирсин. Кылымдардан кылымга болот кандай деп айтса, чагылгандай деп билсин. Чагылгандын өмүрү жаркып учкан закымда, ай, кылымдарда жашаган сендей кыйын акынга. Буйруса, эл журттун сайрап ичинде, эл журттун болуп көзүндө, ар дайым элиңден алгын асылбаң. 60 жылдык тоюңдан оң автомобиль берем деп айтып өттүң кеңеште. Бүрсүгүнкү куйруктан бүгүнкүң өпкөң эмеспи? Тапшырып эле берем белекти, досум. Ахмат деген кан досум, ушундай менин бар досум, сезимиң күчтүү адамсың, сендей болсун ар досум. Оң ака өңүрлөрү чапандын оңугуча кийейин. Эки жеңи далысы буюрса шоругуча кийейин. Кырбуулары жешилип жыртыл кырчылгыча кийейин. Бу сары чапан жонуман жыртылгыча кийейин. Мага аккан досум жапкан деп ар жерден айтып жүрөйүн. Өкүнтпөйт менин эч нерсең, оң акаң өзүңдөй достун барында. Өмүрдү сүрсөм ыраазымын, акаң өзүңдөй достун жанында. Бизге визасыз кирип аткандар битче жок сенин жаныңда. Эй, өзүңдүн киндик кан тамган өрүшүң күтөт айылда. Султан Аяш атакем суу жайып күтөт багыңа. Быйыл досум жайында кашына барып атамдын кан кошуп келчи каныңа. Жанына барып апамдын сен жан кошуп келчи жаныңа. Мына бүтүндөй эл журт ыраазы бурулуш Аяш энеме булбулду төрөп бергенге бу кыргыздын багына. Эң ошо Аяш энем бурулуш сени күткөндөр күсөп сабыла. Жолборсум качан келет деп жол карагандыр сагына. Энемди кусаландырбай эртерээк барып айылга балдарыңды көрсөтүп барып кайт досум жанына. Энеден эрте калды элем, ээрчитип алчы жаныңа. Сен күйүткө батпаң эч качан, күч адам барго дайыма. Эй. Эми уштарда сүзгөн кебелбей, устатым улуу кемемдей, түшүнүп турсуң түптүңел, ойдуң ушулу тереңдей, Семетейге той болсоң ал Манастын ашы дегендей. Эменетиң алып кетейин, азыр мен эмне кылып иейин? Кымбатым сендей досума мен кыйбасымды берейин. Кош айтып кетсек жалгандан коштошпой кетти дебегин. Мен колумда барым беремин, комузум болсун белегим. Ал 12 жыл ээрчиген жыты сиңген денемин. Үйүңдө из басарларың черткенген ой, досум илинип турсун дегеним.